Жаным доготторум биз бехелей кыргыттар көрүү кайдак курдук күлө үйөрө мичилихе тураллары. Саха народный поэта Семен Данилов ырытын тыллара бүгүнкү кепсир кыргыттар бар олут барсар. Күлөн үйөрөн мичилихен кепсиян ипсиян кыргыттар кая багарар кихи кутун тутук курдуктар. Кинилер бехен бир себилүр жырктактар. Ол гитарага оньоон ыллаахын. Гитары кинилери истин жөгели оңорбут. Кыргыттар Республика Арас Муннугуттан Муньюстан университетке үйрөнөлөр. Үйхэ жаңы, нюрба, томпо, бүлүү, уус алдан уустарыстан сылжалар. Онтон билигин салгы кинилер кепсиянерин ырыаларын истеген. Беги бары хотоглу линги народтар тылларын онна культураларын үйрөтөр факультетка, тердис курска үйрөнөбүт. Хардана, Паша, Настя, Ариадна онна мен Асклана. Ben işte 10 klasdan onyan sağlavdım. Ondan bastı kurski kalbi per, bu onyan bağlağı kıgıtları, umay bıt karakterin kören varan hayır bitim, hani hasklanan yorum bilbidim. Ondan siya vayı gitar alır bu putki hem ustan, apşaga bıtıgar. Tekin kütemin, canlım kutyeri. Бегис жөнө кирип дигер Пастыгурска эми ого барды гитаралыр ана бу Настяла хасклана гитаралактыр да. Онда бары ки хай мустамы ханга опсе бидгар гитаралыр деп. Антон мени мен хам сырамын гитаралмадым. Булырын онда мен түргөн бады көрөмдим. Мен сөк курду турорум уп деп тер. Ки хай Сырдан ала каян дүйрүн яктак петин ди, ха? Онтон андастан чи мен бар ал гитаралыны, просто сырак петин тиргендик ыры, ондык ылы оксок марабын. Ондык ага аккорду уже ерттим, ырын таратыбын. Такса булай ди. Эпис петинен бары мир музыки, барам гитара бупыт. Ага, мен болана. Гитарам та үксүн он тегенчегенен болор. Анын стипендиябыдан уран туран кахана муннунан бары ылбыппыт оннук. Билиң үйөгө кие табы үксе студиондор олтугун үйрөнөлөр. Ютубнан онун холу бир хатан туппа тийин болгон кана холу бир хасканакта насылактан эйтертем. Кайда тутулар эми тутам берелер этлер мындык мындык ке. Винсиде билбедер ки буре барылана. Танкарата ага багана деп. Бирай жүрөй жагы да кана табылды. Бирок алар менен багана көтөрөр кемдер эме багалар. Же бу курдук бүгөлөр битеп биттерини багала баганага ыттар. Кыргыттар гитарага ойну үйрөнөн билгин үйрөнүлөрүн комолтолорун бирге үллестер догордоро гитара. Эдер ичет керага үтүйөгө тардыган сыылын сетиген атыттарга колобур болар. Сага сенин жаныгар, сага кенирем.